Бир эки маселе калып калыптыр, кечиресиз. Жанагы учактарда бизде азыр Түрк аба жолдору, Россия Федерациянын учактары жана башка өлкөлөр, Казакстан, Өзбекстан, Эмират, Кытайдан келип атат да. Бирок кулактандыруу орус тилде, англис тилинде берилет, кыргыз тилинде берилбейт. Эмне үчүн? Качан ошону оңдойсуздар? Ооба, бул маселе, биз эл аралык документтерди, стандарттарды изилдеп, азыркы учурда ошол. Жок, мына келишимдерди жазганда ошондой жазып койбойсуздарбы, кулактандыруу кыргыз тилинде берилсин депчи? Бул бирок практикалык тарабынан кандай ишке ашат? Анткени биздин эле компаниялар башка Кытай Республикасына учканда, биздин, мисалы үчүн, стюардессалар кытайча билбесе же башка өлкөлөргө учканда, ошол да практикалык. Жок, бул жерде кыргыз тили боюнча айтып атат. Атат да. Жок, бул маселе мындай да, эми магнитофондо жазып алып эле бере берсе болот да негизичи, туурабы же туура эмеспи? Ооба, азыр изилдеп жатабыз ошол маселени. Ошону боюнча иштебейсиздерби? Болбосо эме келатканда бир нааразычылык пайда болот да, мындай бир кыргыз тилинде берилбейт депчи. Жарайт.